Сейчас выдворение Темирова Болтума Максимовича за пределы Кыргызской Республики, продолжать МВД Кыргызской Республики и пограничную службу ГКНБ Кыргызской Республики. В остальной части приговор оставить без изменений. Апелляционное представление государственного обвинителя, старшего помощника прокурора Советского Мадышевой Камилы, удовлетворить частично. Апелляционная жалоба адвоката Бакытбека Автандилова Жошуа оставить без удовлетворения. Приговор вступает в законную силу с момента оглашения и может быть обжалован в кассационном порядке в Верховном суде Кыргызской Республики. Судебное заседание закрыто. Позорно. Болот чечимин кандай баалайсыз? Что тут сделать? Вообще абсолютно непонятное решение, потому что приговором Свердловского суда не, то есть за истечением срока давности обвинения были сняты, да, то есть никаких санкций не было. Сейчас они приговаривают к выдворению. Ну, в принципе, понятно, что это мелкая месть, да, то по другим статьям, естественно, у них никаких доказательств нету. По делу о наркотиках они не могли меня приговорить. И я предполагаю, я считаю, что это такая мелкая месть со стороны властей в отношении меня. Мелкая пакость, да? Вот как Бакирова выгнали с кабинета, такая же мелкая пакость со стороны властей в отношении меня. Я не. Приговор же вступает в силу немедленно, да, после Да. оглашения? Как теперь, что будет? Ну, я не знаю, где сотрудники МВД, которые меня сейчас будут выдворять, или как эта процедура происходит, выдворение, да, или дают мне 3 дня, или сколько времени мне дадут для того, чтобы я выехал из страны. Вот. То есть вы выедете за свой счет, что ли, или за счет государства? Как? Без понятия, то есть приговор, ну, я не знаю, как они. Я думаю, что мелкая пакость будет исполнена до конца, то есть, скорее всего, меня поведут там немедленно, я не знаю, вот ребята стоят уже наготове, я не знаю, предъявят они там свои удостоверения или нет, проводят до границы или посадят на самолет, или что они сделают, я без понятия. То есть приговор сегодня будет исполнен, да? Болот мырза, ошол чыккан өкүм боюнча, сизди Кыргызстандан чыгаруу боюнча өкүм боюнча да кыргызча да пикириңизди айтып өтсөңүз. Бул негизи бийликтин мындай, кыргызча кантип айтат, пакость да, мындай эптеп Болот Темировго мындай жамандык кылайын деген нерсе да. Себеби бир дагы мыйзамдуу мындай себеби жок да выдворение кылганга. Себеби мени Кыргызстан жараны эмес деген чечим дагы чыккан жок. Мен негизи Кыргызстан жараны боюнча мурунку Свердлов соттун чечимин калтырдыбы, ошол соттун чечиминде башында айтылып турат: бүгүнкү сотто Кыргызстан жараны Болот Темиров соттолуп атат деп. Ошол менен Свердлов соту мен Кыргызстан жарандыгымды далилдеп берди. Далилдеп берген, Кыргызстан жараны деп айтып атат. Анан кийин бул бүгүнкү сот боюнча, сот чечими боюнча өздөрү айтып атат: Свердлов сот чечими ошол бойдон калат, бирок бир эле өзгөрүү бар: бул мамлекеттен, чек арадан чыгарып ийрүү. Бул эмнени эсептейт? Бул мыйзамсыз чечим чыгарды бул сот. Себеби ошол эле кезде Свердлов сот чечими боюнча мен Кыргызстан жаранымын, а өздөрү ошол чечими менен Кыргызстан мага чет мамлекет жаран катары мени чыгарганга неме кылып атышат да, чечим чыгарып атышат. Ал сиз журналисттик иликтөө ишиңизди мындан ары да уланта бересизби? Улантабыз. Мен түрмөгө деле даяр болчумун. Себеби биздин команда туруктуу. Мени камаса деле, не кылса дагы деле, Бизде процесс бар да азырчы. Неме кылат, иштерди улантат. Өткөрөлүчү. Дагы да чыгып неме кылайын. Подождите, что, сразу, что ли? Кирбей отурасыздар. Что вы делаете, а, товарищ постановление? Дайте ему прочитать постановление. Володь, Володь, Володь. Күч менен алып чыгып кетсек. Кимдер алып кетти азыр? Бошотулган процесс бар буякта. Жок, бул сиздин суроого биз билген жокпуз да, кимдер алып кетти. Азыр кайра алып кетти. Билген жок да, бул жакта ким алып кеткенин белгисиз болуп калды. Кандай, кайда алып кетти? Сиздер да жардам бериңиздер алып кеткенге. Азыр кайсы жака алып кетти болот? Кирип отура. Урматтуу Политклиника медиасынын көрүүчүлөрү, азыр Болот иликтөөчү журналист Болот Темировду алып кетишти. Мынакей, бул машинада. Урматтуу Политклиника медиасынын көрүүчүлөрү, учурда биз шаардык сотто турабыз. Бул жакта азыр Болот Темировго карата чечим чыккан болчу. Чечим чыгар менен дароо журналистти күч органдары алып кетип калышты.